Баарыңыздарга кутман кеч! Кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге 18-жылы бүтүп аткан каталогдо алган акыркы эмес, даже төртүнчү заказым, дагы бир заказым кетти. Мына бир пакет, целый пакет, ошону көрсөтөйүн. Могу сиздер көрүп турган пакет. Бүт пакеттерди экиден алгам. Могу пока заказдын тараткычы кетип калды. Чоң эле, размери обычный эле, биздин пакеттегидей, бирок качествосу аябай сонун. Бул пакеттер бизде 15 сомдон турат, артикулу 78556. Атайын экини алып койдум запастап. Заказымды алып келгенде салганга сонун да, өзүңөр деле алып алсаңыздар болот. Андан кийин орточо чоңдуктагы пакеттер, размерлери моундай экен, мындай экөө. Азыр мунун артикулу 78555. Анан мондай тыпырайган кичинекей пакет бар, буга майда чүйдө салып берип койсоңуздар болот. Кичинекей пакет. Мариям, видео тартып. 78553 артикулу. Мына орто, мындан дагы кичине кичирээктер бар эле, ушунун где то жарымынан көбүрөөк келген. Аларды уже заказ тараткыча элдерге берип койдум да. Андан кийин зубной щетка 6+, мына экөөнү алдым. Так, артикулу 11482, детский щетка, вообще сонун булар. Так, кийинкиси репейный масло. Репейный масло бул эмнеге жардам берет? Чач түшкөндө, чачтын түшпөшүнүн алдын, чач түшүп атканда чачтын түбүнө сүйкөсүздөр 3-5 минутта баш туур алдында, бир жарым саатка коюп койсоңуздар болот да. Где то мен обычно жарым саатка койчу элем. Коюп коесуздар, андан кийин чачыңыздарды как обычно жууп коесуздар. Так, постоянно колдонсо болот. Артикулу 1231. Жумасына бир эки жолу колдоносуздар. Так, азыр пастаны берем. Так, андан кийин 3+ паста. Мен кызыма пастанын үстүнө пасталар алып берем, постоянно жеп салат да. Мына артикулу 2358. Азыр дагы мына ачып берип атат, жеп сала берет да. Аябай таттуу, жесе да эч нерсе болбойт да, съедобный. Жыты прям яблоко. Ушинтесиң, бар, жака барып тишиңди жуу, макулбу? Эң күзгүгө барып тишиңди жуу. Бат эле төнүп калат да бизде, бир каталогко жетпей эле жеп салышат, потому что улуу бала, кичинекей баламды отургузуп алып, жанына отургузуп алып жей беришет экөө. Андан кийин концентрат, именно ковер, килем, паластарды жууганга, артикулу 11251. Менин каналымда ушул видео бар, кантип мен жууганмын, ошону жуусаңыздар болот. Азыр как раз жаңы жылдын алдында өтө керектүү оокат, килем паластарын жууш керек, особенно от жаккандар болсо, особенно кичинекей балдары барлар, это вообще сонун да. Үйдөн жуусуздар баардыгын. Амир. Андан кийинки универсальный чистящий крем, мына кухняга, ваннага универсальный кете берет, артикулу 11253. Тоже өтө сонун нерсе, алып колдонсоңуздар болот. Азыр балам дагы келип атат, балам дагы келе кой, келе кой. Менин балам келгиче боёнуп алыптыр кызым экөө. Так, андан кийин Эксперт Фарма сериясынын зубная пастасы, бул случайно сатылып кеткен, кайра алганга туура келди. Так, артикул 1659. Негизи эле мондай плюс белгисин көрсөңүздөр, плюс кызыл белгисин көрсөңүздөр, демек, бул какой то лечебный свойствосу бар деген сөз да, сөзсүз түрдө лечебный свойствосу бар. С удовольствием ушул именно тиш ооруганда алсаңыздар болот. Мариям. Мама. Мына сенин пастаң бар, чачпа аны. Андан кийин мына накип кетире турчу, чайниктерге, кофемашинага кетчү средство, төрт ампуладан турат. Так, артикул 11259. Бул кандай десеңиздер, мына мондай төрт ампула, бирөөнү саласыздар, кайнатасыздар дагы өчүрүп коесуздар, и өтө сонун кылып тазалайт. Амир, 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 Амир. Так, кийинкиси спрей для обработки поверхности с экстрактом монарды деген бар. Именно монарда майынан. Бул эмнеге жардам берет? Көгөрөт да. Биздин үй, биз мындай шаардын четинде турганыбыздан, анан бизде нымдуулук өтө көп да, мындай аябай. Негизи эле Бишкек шаары өтө нымдуу, и үйүбүз көгөрө берет да, особенно кыштын күнүндө ысык муздак, ысык муздак болгондо өтө көп көгөрөт. Ошондо именно могул монарданы себем да, именно ошо көгөргөндөгү бактериялардын баарын өлтүрөт экен да. Артикул 11260. Бактерияларды өлтүрөт, и именно ошо көктөргө же мындай поверхностторго сүйкөсөңүздөр болот. Менин балдарым ооруганда ушуну, грипп болуп ооруганда, просто комнатага эле себип койчумун да, тоже вообще сонун жардам берет. Андан кийин крем для чистки металлических поверхностей. Мына өзүңүздөр эле сүрөттө көрүп тургандай, именно металлический поверхности жуусаңыздар, тоже беркиндей кремдин эле бир түрү да. Так, мунун артикулу 11258, 250 грамм. Ар бир үйдө керектүү эле нерселер булар. Так, дневной, ичинде 10 штук болот. Мен постоянно ушуну колдоном, мага жагат, эч кандай аллергия кылбайт, вообще сонун жүрөсүздөр да, мага прям жагат. Берки мурунку колдонгондорум, мен азыр вообще колдонбойм, постоянно эле запастап алып коем. 11289 артикулу. Так, андан кийинки бутка сүргөн мондай губка бар, вообще жакты мага. «Для гладкой кожи, бесцветная» дейт, постоянно колдонсоңуздар болот. Артикулу 11432. Мага өтө жагат, жакты мага. Колдонуп көргөндөн кийин, бир колдонуп айтайын, өзүмө дагы алдым да запастап. Жаныңыздарга салып алганга дагы сонун. Моющийлер, билесиздер, бизде 0+ кетет, сонун чыгарат. Сууга аралаштырып койсоңуздар да болот, 500 миллиграмм өзү эле. Артикул 11194. Мунун жыты яблоко экен. И кантип деле действительно свежий жана жашыл алмалар болот го, жашыл алма, ошондой жыты дагы ошондой да. Андан кийин эле ошондой эле с древесным углем, вот чоңу, бизде новинка чыккан, капкара. Бул колдонгондо бирок вообще сонун кетирет. Мен обычно, мисалы, ысык суу болбой калсам, муздак суу менен эле жууй берем да, ушу моющий менен сонун кетирет. Хоть кандай май болбосун, сонун кетирип берет. 11831 мунун артикулу. Кара болгону менен жүрөгүңүздөр түшпөсүн, муну вообще сонун кетирет, мага жагат бул средство. Так, андан кийин Ботаника сериясы, Ботаника сериясынын шампуню и Ботаника сериясынын бальзамы. Ушу, получается, окшош окшоштон экини алганмын. Бальзам восстановление и уход, бул сухой, ломкий, сынган чачтарга экен бальзам. Мунун артикулу 8750. А бул болсо шампуню башкачараак. Бул ошондой эле шампуньдун табалы, сухой кожаларга, мына, сухой чачка, мына, прополис и шиповник экен мунусу. Шампуньдун артикулу 8744. Мына, бул, получается, мындай парный кетет да, шиповник и прополис, бул экөө кетет, анан бул экөө кетет. Бул именно окрашенный чачтарга экен, мелирование кылгандарга да чачтарга, вот ушул кетет. Мунун артикулу 8745, 8745 артикулу. Так, андан кийин мен постоянно колдончу дагы бир средство, универсальный антибактериальный, поверхностторго именно чаң сүргөндө ушуну колдономун да. Муну кандай кылып колдоном? Сээп коем и 10-15 мүнөткө калтырып коесуздар. Чаң сүргөндөн кийин сээп койсоңуздар, в принципе, болот да. Так, мунун артикулу 11136. Антибактериальный, вообще сонун кетирет. Андан кийинкиси, конечно же, вообще мен жакшы көргөн зубной пасталар, запастап алып коем постоянно. Мына, төрт штук бул жакта, ар кайсы запах. Бул жакта лечебные травы, силы минералов, то же самое, лечебные травы, сила минералов. Мына, ушул эки экиден төрт паста. Бул 6+ зубная паста, 2359 артикулу. Зубной пастанын артикулдарын айта кетейин. Сила минераловдун артикулу 2247, ал эми лечебный траванын артикулу 2244, 2244. Так, дальше омега 3, 6, 9, вообще боюнда бар кезде дагы иче турган, кийин төрөгөндө дагы кичинекей да иче турган БАД, баардыгына кете берген балыктын майы, артикулу 15380. Ушул каталогдордон келиптир. Новинка чыккан бизде, мындай гель смузи для душа, гранат, гранатовый, гранатчатан экен вообще эле. Артикулу 2454. Мына, новинка, сонун экен, тоже алдым. И, конечно же, самын, баардыгыбыз эле самын алабыз постоянно эле. Мында жалаң Лакренный самындарын алдым. Мына, үчөө, үч башка самын. Мына, болгон заказдарым ушул болду. Баарыңыздарга чоң рахмат, баарыңыздардан ишиңиздерге ийгилик.